Жай берекеси төгүлүп, жашылча жемиш мөмө чөмө бышып, базарга кенен чыгууда. Өзүбүздүн арбуз менен коон, бадыраң менен помидор керектүү өчүлөргө кенен жетип жатат. Ошол эле учурда жарандар арасында ичеги карын инфекциялары менен ооругандар арбын болууда. Бул албетте күнүмдүк керектөөдөгү жашылчанын мөмөнүн сапатына, андагы дары-дармектин химикаттын көлөмүнө байланыштуу. Мындан улам биз бул жолку чыгарылышта дал ушул жашылча жемиштерди текшерүү, андагы химикаттардын көлөмү тууралуу сөз кылмакчыбыз. Суроолорубузга айыл чарба министрлигине караштуу ветеринардык кызматтын Бишкек шаары боюнча башкармалыгынын башчысы Бакыт Шарапов жооп бермекчи. Берүүнү мен Аматур Шергалиев алып. Бакыт мырза, саламатсызбы? Саламатсызбы, кош келипсиз. Мен жогоруда белгилеп өттүм, баягы өзүбүздө өндүрүлгөн мөмө чөмө, жашылча жемиш, арбуз, коон, бадыраң, помидорубуз базарга кенен чыгууда. Бышыкчылыктуу убак, бирок ошол эле учурда алардын сапаты негизги маселе да. Анан сиздердин кызмат негизинен ушул жашылча жемиштердеги химикаттардын көлөмүн текшерүү, керектөөчүлөрдүн тамак аш коопсуздугун камсыздоо негизги маселе. Быйыл кандай, баягы текшерүү кандай жүрүүдө? Ушул эле учурда жашылча жемиштердеги химикаттардын көлөмү кандай болууда? Нормадан ашыкпы же кандай? Туура айтасыз, жай мезгили келер менен жашылча жемиштер көп базарларга чыгууда. Бизге июнь айынын аягына чейин Өзбекстандан арбуз, Казакстандан коон көп келди. Мындан сыркары Кытайдан шабдалы, лимон азыркы учурга чейин келип атат. Июлдун башынан тартып мына өзүбүздүн түштүк региондо Жалал Абад областынан арбуздар кенен келе баштады. Өзбекстандан келчи арбуз токтоду. Ал эми коон болсо дагы эле ошо Казакстандан келип атат. Күнүнө коон 15-20 тоннанын тегерегинде келет. Ал эми арбуз болсо эң көп дегенде 360 тонна, бир 30-36 автоуна кирет да. Бул эми негизинен бизде дүң базар бар, Сары Өзөн. Ак Сай деп коет жанындагы. Мына ошол базарларга келип сатууга алынып келет дагы, ошол жерден анан Бишкек шаарына таркайт. Дүң базарга, керектөөчүлөргө ошолден сатып алып, жана дүкөндөргө, ири дүкөндөргө, майда дүкөндөргө дегендей сатылат. Мына бизде Бишкек шаары боюнча 13 ветеринарлык санитардык экспертиза лабораториясы бар базарларда. Мына эт, сүт, жашылча, жер жемиштердин экспертизадан, текшерүүдөн өткөзүүчү. Мына ошол Сары Өзөн дүң базарында номер 24 Сары Өзөн ветеринар санитардык экспертиза лабораториясы жайгашкан. Ал жерге келген жер жемиштерден үлгү алып, анан негизинен нитраттарга текшерүүдөн өткөрүлөт. Эми нитраттарды айтсак, бул азот, бул азот кислотасынын туздары болуп эсептелинет. Өсүмдүктөргө баягы жерсемит катары селитраларды колдонот эметипи дыйкандар. Мына ошонун селитрадан азотту, өзү азотко айланып, нитратка айланып өсүмдүктөрдө болот да. Ал эми өсүмдүктөрдөн нитраттар адам жеген учурда организмде нитритке айланат да. Нитраттар нитритке айланат. Нитрит ошо өзү зыян алып келүүчү зат болуп калат да. Эгерде көп өлчөмдө болгондо жанагындай ичеги карын оорулары, уулануу мына ушул нитриттерге байланыштуу болот. Эми мурунку жылдарда көп ушул селитра колдонулуп жер жемиштерде көп өлчөмдө нитраттар көп болгон. Быйылкы ушул текшерүүдөн өткөрүп аткан учурлардан нормадан ашык болгон байкалган жок. Биз эки жол менен текшеребиз. Биринчи жанагы нитрат тестер деп коет, SOEX деп кичинекей аппарат болот. Колго көтөрүп жүргөн. Колго көтөрүп жүргөн. Аны менен барып баягы базардын өзүнөн сатуучунун жанына барып, ошондон текшерсек болот. Баягы жолдун жээгинде сатып аткан дегендей. Бирок бул аппарат өзү
мамлекеттик стандарттан өткөрүлбөйт. Эмне дегенде, бул ошол өтө так көрсөтпөгөн аппарат болуп эсептелет. Ал эми жанагы ошол жер жемиште нитраттын бар жоктугун аныктаачу да. Эгерде нитрат ошо тесттер көбүрөөк көрсөткөн учур болгондо, бизде лабораторияда стационардык нитратомер бар. Мына биз ошол жерге алып келип, текшерүүдөн өткөрүп, анан канча өлчөмдө бар экенин аныктайбыз да. Негизги биринчи органолептикалык деп коет, баягы көрүп, сырткы көрүнүшүн, андан кийинки жанагындай лабораториялык изилдөөдөн өткөрүлөт. Мына июнь айына чейинки текшерүүлөрдө арбуздарда ушул 47-50 чейин миллиграмм, 1 килограммда 47-50 миллиграмм нитрат аныкталып атты да. Бул арбуз нормасы 60 миллиграмм, коондуку 90. Нормадан ашкан болгон жок. Мына акыркы көп мына жайда кийинки Жалал Абадтан мына эми азыр ушу чүй облусунун тегерегинде дагы бышып аздан келе баштады. Мына көп келген учурда жанагы башаламан, мыйзамсыз көчөнүн жолдун боюнда саткан учурлар көбөйүп кетти да. Бул боюнча ветеринардык кызматтын июнь айынын 5-инде 164 номерлуу буйругу чыккан. Ошол мыйзамсыз сатылып аткандарды текшерүүдөн өткөрүп, ошол жанагы нитратка болгон изилдөөлөрдү жүргүзүү боюнча атайын комиссия түзүлүп, бул боюнча дагы сиздерден 624 дагы бир атайын бир чыгарылышында да чыккан. Мына ошол рейдтер жүргүзгөн учурда биз 70'ten ашык ушундай мыйзамсыз сатылып аткан жайларды аныкталды. Ошол жерине барып ар бири текшерүүдөн өткөзүлдү. Анан мындан ары ошол жана биз башында айтпадым, 13 ветеринар санитардык экспертиза лабораторияларына байлап бердик. Ар бирөөнүн өзүнүн аймагы бар. Ошол жерден келген ошол жашча жер жемиштерди текшерүүдөн өтүп турууга. Эми биз эми мага сатып атканды кубалап аны саттырып алганга биздин укугубуз жок. Эми сатып аткандан кийин баягы коопсуз продукциямы тартуулап кандайын сатып аткандыгын аныкташ үчүн биз ошол лабораториялардан изилдөөдөн өткөрүп баштадык толугу. Демек сиздердин лабораториядан текшерилбесе деле сатыкка чыга берген учурлар болот? Ооба, жанагы негизинен эгерде биз Сары Өзөн базарына киргендин баардыгы текшерүүдөн өткөрөт дүм. Андан сырткары баягы талаадан алып келип эле түздөн түз саткан жерлер бар да. Мына ошол жерлерди көзөмөлгө алдык да. Мына ошон үчүн жанагы лабораториянын кызматкерлери жана колдо көтөрүп жүргөн нитрата тесттер менен апарып баары текшерүүдөн өткөзүп атат. Эки жерден мына Орто Сай базарынын тегерегиндеги анан Махатма Ганди көчөнүн боюнда сатылып жаткан арбуздар, коондорду текшерген учурда нормадан ашык көрсөттү да. Биз ал жерден үлгүнү алдык дагы ошол лабораторияга апарып текшергенде тешөл өлчөмдөн ашкан жок. Ал эми эмнеден болуп атат? Ысык күндө ачык жерде туруп ошондон дагы баягы сапаты бузулуп өзгөрүп кеткен болуп атат да. Ошон үчүн да жанагындай ашык көрсөтүп аткан дагысы. Эми ал ачык күндө жерде сатылбаш керек, тез бузулат. Анан мына ошонун негизинде жана ич агаарынын ооруларына дуушар болот адамдар. Ал жөнүндө түшүндүрүү иштерин жүргүзүп, жанагы ошол ар дайым текшерүүдөн өткөрүп турасыңар деп ар бири менен жолугуп кеттик да. Эми мынакысын жана айткандай лаборатория кызматкерлери дайыма текшерүүдөн өткөрүп турат. Эгерде ушул жашылча жемиштин курамындагы сиз айтып аткан нитрат химиялык заттар нормадан ашык болуп калса, сиздер чара көрүп аны сатыкка чыгарбай коюу ыйгарым укугуңуздар барбы? Эми ал боюнча толук кандуу бизде андай деле укук жок. Бирок биз ошого учурлар бар, саттырбай баягы аз санда болгондо утилдештирип түшүнүп, кээ бирлери туура түшүнгөн учурлар мурда
болгон экен. Быйыл андай учурлар катталган жок. Эми жана жогоруда айткандай, бул бардыгы төшөлүү өлчөмдөн чейин болуп атат да. Ушул баягы мөмө жемиштин курамындагы химиялык нитраттардын нормадан төмөн болуп жаткандыгынын эмнеге байланыштуу негизги себеби? Биз мындай сурамжылоо жүргүзүп көрдүк да, ошо келген дыйкандардан. Быйыл жанагы терсемсүзгүчтөрдүн кымбаттыгы аз өлчөмдө келгендигинен аз колдонулуп, анан азыркы органикалык терсемчилерге басым жасалып атат деп жана кыргыз гумат ушундай куминовый кислоталардын баягы курамында бар органикалык терсемчилер көп колдонулуп баштады деген баягы эптердин айтып атат да. Балким ошондо болушу ыктымал. Негизинде баягы факты караганда ушул төмөн болуп атат да. Бул эми жакшы нерсе эмеспи? А жыл сайын ушул кандай болчу эле, нормадан канча пайызга чейин ашык болгон учурлар болчу эле? Нормадан мисалы 60 десек 90 80 100гө чейин баягы эрте бышчыбыш келгендер ошондой болгон учурлар болчу экен буга чейин. Бул эми 2-3 жыл мурун ушундай катталган учурлар болуптур. Быйыл Кудайга шүгүр дейлик жакшы нитраттар. Жалгыз эле ушул баягы жер семирткичтерди пайдалануудан болобу, же баягы мөмө эртерээк бышсын деп башка дагы заттарды кошуп коюш мүмкүнбү? Бул эми нитрат деген жанагы азот кислотасынын туксу деп атпайбызбы? Бул селитра. Ушул жанагы химиялык минералдык жер семирткичти колдонгондон болот. Эң негизгиси ушул. Ал эми жанагы пестициттер деген ал башка, ал башкача зыянын келтирет, ал башка составда болот да. Сиздер жалгыз эле ушул баягы тамак аштардын ичинен мөмө жемиштерди текшересиздерби, же башка да тамак аштарды текшерүүгө аласыздарбы? Биз эт, сүт, жаныбардан алынган азыктарды текшерүүдөн алабыз. Биздеги жана айткан лабораториялардын баардыгы союлуп келген малдардын баары биз ошол текшерүүдөн өтөт. Мисалы уй, жылкы негизинен мал союлчу жайдан текшерүүдөн баягы союлуп, а жерден бир текшерүүдөн өтүп, анан төрт бурчтук клеймо деп коебуз, ошол басылат алгачкы ветеринардык кароо деген. Этке? Этке. Анан ветеринардык коштоочу документ болот. Номер 2 деп азыр электрондук түрдө болуп атат. Анан ошол менен баягы QR коду менен. Ошону менен анан базарга келинет. Базарда лаборатория кайрадан текшерүүдөн өткөрүп, анан жанагы ошол компьютердеги жаныбарларды идентификациялоо көзөмөлдөө системасы деп мына ошого киргизип, андан ары кайда кеткени дагы ошол система аркылуу көзөмөлдөнүп турат. Ошондо эки жолу ветеринардык көзөмөлдөн өтөт да. Анан экинчиси ошол лабораториядан өткөндөн кийин баягы сүйрүү деп коет, овальный клеймо басылгандан кийин бул сатыкка уруксат берилди деген. Жана төрт бурчтук печат менен уруксат берилбейт да. Ошол менен уруксат берилип, анан кардарлар кооптонбой сатып алса болот да. Ошол лабораториянын милдети, иши ошол. Бул баягы Бишкекке тарап жаткан эт азыктарына байланыштуу да. Бүт эле Кыргызстан боюнча ветеринардык жер жерлерде, базарларда ветеринар санитардык эксперт лабораториялар так ушул тартипте жүргүзүлөт. Биз эми Бишкек шаарын айтып атканда, Бишкектеги эң негизгиси бизде дүң базары, ош базары деп коебуз. Мына ошол жерден көп уйдун, жылкынын эттери текшерүүдөн өтүптүр, анан Бишкек шаарынын башка дүкөндөрүнө, коомдук тамак тануучу жайларга таркатылат. Көзөмөлдөн эгер ошол кардарлар эт сатуучу дүкөндөргө киргенде четинде илинип турат QR код менен ветеринардык күбөлүк номер 2 деген. Бул ошол сатылып аткан эттин мындайча айтканда документи да? Документи тастыктап, мына эми текшерүүдөн өттү. Бул мал ат башыда союлган, же кочкордо союлган, же чүйдө союлган деген? Ооба, кайсы жерде союлган, ошол ал
жанагы чөнтөк телефонго атайын приложение бар, ошону жүктөп алып сканирует этсе кайсы жерде союлган, кайсы малдын баягы биркасы бар ошол жерден чыгып калат да. Ошол биркасын терип туруп а жерде мал чек, док чек деген ошондой приложениялар бар. Ошол аркылуу билип алса болот. Мына ошол жана айткан система аркылуу биз малдын кыймылын баягы кардар сатып алганга чейин көзөмөлдөп турабыз. Мына ошол бүт Кыргызстан боюнча киргизилип, азыр ушул тапта толук кандуу иштеп жатат. Жана жылкылар мына өткөн жылдан баштап чип тагыла баштабады. Мына ал дагы ошол жанагы бүдүктүү базага киргизилип жылкы дагы ошондой көзөмөлгө өтүп атат. Демек жылкынын эти дагы ошондой көзөмөлдө болот. Көзөмөлдө. Мына ошол чип басылып, система киргендин баары. Басыл электери жанагындай эми башка форма номер 2 деп коет, электрондук эмес, толтурулуп берилет да. Ветеринар көзөмөлдөн өтүп. Бирок ошол эле учурда жогоруда сиз сөз кылып аткан Ош базарында түнкү базар деген бар, эт базар. Ушуну кантип көзөмөлгө алуу? Бул өзү негизи башынан бери ал базар түнкү саат 3:00 башталат. Бул эми мындай практика бүт дүйнө жүзүндө. Мисалы мен 1999-2000 жылдары Лос-Анжелесте ушул барып маркетинг боюнча тажрыйба алмашуу барганда түнкү саат 2:00 баштап ал жерде дүйнөлүк соода эртең менен саат 8:00 чейин соода бүтүп калат. Жок, алардыкы сапаттуу, биздики сапатсыз чыгып кетип атпайт. Жок, андай болбойт да. Өлгөн малдыкы чыгып кетип аткан учурлар бар да эми. Бул ошол мурда болуп келген, азыр сапаттуу союлган эт, айтып атпайм, 4 бурчтук. Печаты басылган, базарга келет, ошол кароодон өткөрүлүп, жанагы сүйрүү авальный печат басылып, анан таркайт. А жерде биздин лаборатория түнкү саат 3:00 баштап биздин ветеринар кызматкерлер ошол жерде турат. Бардыгын көзөмөлдөп эми баягы көрүнүш болот. Көп эт аябай көп келет да. Анан ошол эртең түнкү соода башаламандыктай көрүнөт да, бирок анын баары көзөмөлдөн өтөт. Жанагындай ветеринар бир система аркылуу көзөмөлдөнүп келип анан сатылат. Анын башка документи жок эт сатылбайт. Ал кирбеш керек. Базарга кирбеш керек. Мына ошону көзөмөлдөйт биздин. Анын мурдагы ошол жанагы аргасыз союлуп өлгөн малдардын эттери келген, мунун баары эми тыйылды. Жер жерлеринен келет да анын баары. Мал союлчу алардан. Мына жерде жанагындай документ менен келген толук көзөмөлдө болсо, биз аны карап, анан эгерде күнөм саналган болсо, ал дагы андан ары лабораториялык изилдөөдөн өткөрүлөт. Ошол сапат аныкталат, андан кийин анан уруксат берилет. Бул чатта азыр толук кандуу иш алып барып жатат биздин лабораторияда. Шаар тургундарынын, Бишкек шаарынын тамак аш керектөөчүлөрүнүн күнүмдүк керектөөсүнө чыгып жаткан дагы жашылча жемиш, эт азыктарынан башка дагы кайсы азыктар көзөмөлгө алынат, текшерүүгө алынат? Негизинен биз мына ошол эт азыктары, анан жашылча мөмө жемиш, жашылчалар. Мына биздин милдет мына ошолорду көзөмөлдөн өткөрүү болуп эсептелинет. Чоң рахмат, Бакыт мырза, убактыңызды бөлүп студиябызга келип, суроолоруңузга жооп бергениңиз үчүн сизге ыраазычылык билдиребиз. Рахмат сиздерге. Рахмат. Урматтуу телекөрүүчүлөр, бул жолку чыгарылышта биз Борбор шаарга тарап жаткан жашылча жемиш, тамак аш азыктарын текшерүү, тамак аш коопсуздугун сактоо маселеси тууралуу сөз кылдык. Суроолорубузга айыл чарба министрлигине караштуу ветеринардык кызматтын Бишкек шаары боюнча башкармалыгынын башчысы Бакыт Шарапов жооп берди. Саламатта туруңуздар.